Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип, бул сайтка 10 доллар салып алдык. Азыр, мисалы үчүн, бизге VIP 1 тарифи ачык, мынакей, көрсөңүздөр болот. Анан бул жерде task деген жерге кирип, бүгүнкү заданияны аткарып алабыз. 10 доллар салып, эки задание аткарат экенбиз. Мына жерде жерди басат экенбиз. Мынакей, экинчисин да аткарып атам. Биринчисин аткардым, азыр экинчиси басылбай атат. Мына, экөөнү тең аткардым. Эми азыр Bybit биржасынан адрес алып, мынакей, 10 доллар салып, күнүнө 1 доллар 60 цент иштейт экенбиз. Бул жерге 1 доллар 60 цент деп жаздым. Бул жерге USDT TRC20нын адресин койдум, бул жерге пароль койдум. Эми confirm ду басамын. Confirm ду басып, акчаны чыгарууга койдум. Мынакей, успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тарифте 10 доллар салып, эки задание аткарып, 1 доллар 60 центтен иштесек, экинчи тарифте 60 доллар салсак, күнүнө 10 доллардан иштейт экенбиз. VIP үчүнчү тарифте 300 доллар салсак, күнүнө 50 доллардан. VIP 4тө 1200 доллар салсак, күнүнө 200 доллардан. VIP 5те 2400 доллар салсак, күнүнө 400 доллардан иштесек болот экен. Калган тарифтер менен да карап чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар. Ушунун ичинен биз эң кичинекей гана 10 долларлык тарифти сатып алдык. 1 доллар 60 центтен күнүнө иштейт экенбиз. Бул тариф ошондо азыр 7-ай болсо, 2025-жылга чейин иштеп берет экен. 5 ай иштеп берет деп жазылып турат сайт иштеп турса. Бирок акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар, гарантия жок эч кандай. Рискке даяр болсоңуздар гана акча салып иштесеңиздер болот. Өзүңүздөр көргөндөй, мен дагы эң кичинекей тарифтер менен иштеп жатам. Азыр 1 доллар 60 цент иштеп, аны чыгарууга койгонбуз. Азыр көрсөк болот. Мынакей, 14төн 4 мүнөт өткөндө 1 доллар 60 цент чыгарууга койгон. Мына, достор, 1 доллар 60 цент чыгарууга койгонбуз. Без комиссия акча полный биздин баланска келип түштү. Мынакей, 2024-жылдын 07-айдын 6сы, 14төн 4 мүнөт өткөндө түштү. Акча автоматически түшөт экен. Ушул сайттан акча азыр чыкты, достор. 5 ай иштеп берет экен VIP тариф. 10 доллар салып, күнүнө 1 доллар 60 центтен иштейт экенбиз. Ушундай сайт экен. Анан бул жерде подарканын эмблемасы турат. Ушул жака кирсек дагы, бул кандай сайт, анан бул сайттын, мынакей, договору да бар экен, ошолор жөнүндө маалымат бериптир. Анан бул жерден админ менен байланыссаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Акчаны кантип салам дегендерге, мына, recharge деп жазылып турат, ушул жерден салсаңыздар болот. USDT TRC20 түрүндө, Трон түрүндө, BEP20 түрүндө, анан BNB, Binance Smart Chain түрүндө акча салып алсаңыздар болот экен. Кайсы VIP тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша. Биз ушундай сайт, достор. Бул сайтка акча салып иштейбиз. Акча салып, биз салган тариф 5 ай иштеп берет деп жазылып турат. Бирок 5 ай иштейби, иштебейби, эч ким билбейт, гарантия жок, гарантия эч ким бербейт. Риск бар, рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.